Абалы жакшы, бирок баягы бул ожоговыйдан кийин, күйгөндөн кийин көп убакытта реабилитация өтүш керек, контрактура болуп атпайбы, суставтардын. Ошону биз бүгүнкү күнү бул жерде биз консилиум кылдык, конвульсиолог, травматологдор менен, пластический хирургдор менен полностью биз консультация кылып, бүгүн биз аны Воронцовкадагы реабилитационный центрга жөнөтүп атабыз. Ал жерден баардык условия түзүп берип атабыз. Бул жерде конвульсиологдор 2 күндө бир убакыт карап турушат. Тиги жерде дагы врачтар бар, массаж алат, физиотерапия, грязелечение, бүт баардыгын биз өткөрүп беребиз. И кийин убакыт өткөндөн кийин пластический операцияларды дагы өзүбүздө биз кылабыз. Аны дагы биз ошо пластический хирургдар менен, аларга көрүштү, кайсы убакытта кылат, алар да айтышты. Турциядагы дарылануу боюнча айтып берсеңиз.